Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен эмгектенип жаткан менин бир туугандарым, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, ар дайымкыдай группа контакттар менен бөлүшүп коюңуздар. Биз дагы деле Хижама Продобуз. Хижама Продогу жанагы фитобочка, хижама, полный комплекс алгандарга, өзгөчө дарылар, бекер дары чөптөр берилип жатыптыр. Дагы деле келе берсеңиздер болот. Бул Хижама Про аялдарга дагы ыңгайлаштырып, ушундай отдельный комнаталарды уюштуруп коюшкан. Эжекелерибиз келип, фитобочка, хижама, массаж алып кетсеңиздер болот. Запись менен только келе турган болсоңуздар, только запись менен келесиздер. Өзгөчө буларда авиакассалар бар, дары чөптөрдү негизи сатышат, кулерлери ушундай күтүү залдары менен өзгөчөлөнүп турат. Агабыз менен толук маалымат берелик. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Айтулуу Жалал Абад шаарынан келипсиз. Келдик Жалал Абадка, Москвага. Эмне алып келдиңиз? Кандай өзгөчөлүктөр менен келдиңиз Москвага? Биз Москва, Жалал Абадтан келдик Москвага. Буяка кирсеңиздер. Биздин негизги кызматыбыз гайморитти лечение кылабыз, грыжаны, остеохондрозду, баш оору, бут оору, бел ооруларды. Ошол Кытайдан келген аппараттын жардамы менен бул жакта балдар бар, ошолор лечение кылып берет. Бул жакта гайморит жатат. Гайморитти 3 күндө 100% кепилдик менен 12 000 рубльга лечение кылып беребиз. Эгерде силердин атыңардан келген болсо, 10% скидкасы бар. Кокус кайсы бир жылы гайморит кайталанып кала турган болсо, кийинки лечениябыз биздики бесплатный болот. Канча жыл кепилдик болот ушул гайморитке? Эми кепилдик Бизнес эмеспи? Жок, бизнес эмес. Себеби 2021-жылдан бери Кыргызстанда лечение кылып келатабыз да. Жалал Абадта точкалар бар, Бишкекте бар. Азыр эми буюрса, Москвага келип, Москвада ачылдык. Буякта мед образованиясы бар балдар бар, ушул сферада окугандар, ошолор лечение кылып берет, кудай кааласа, кепилдик менен. Аял кишилер келсе болобу? Аял кишилер өздөрү кабыл алат, эркек кишини эркек кишилер. Андан сырткары фитобочкалар бар, хиджамаларыбыз бар. Основной бул аппараттын дагы өзгөчө адамга жардам бере турган жактары физлеченияга, нерв ооруларына абдан жакшы жардам берет. Эгерде кимде ким бел ооруп, бут ооруп кыйналып аткан болсо, биздин дарекке кайрылса, кудай кааласа, жакшы жардамын беребиз. Метронун жанында, ошол боюнча айтып коеюн. Адресибиз: метро Беляево, Профсоюзная, 104. Метродон чыкканда 2 минуталык жол. Чыккандан кийинки эле дом десеңиз, чыккандан 1 мүнөт почти. 1 мүнөт. Узак деп түшүнүп албасын. Бул жакта ажатканалар бар, күтүү залы, туугандарым. Аялдар өзүнчө бул жакта, ошол только запись менен келесиздер. Дары чөптөрү, айтып өтүлгөндөй эле, суулары ушундай таза да, шарттары да аябай жакшы. Бул жакта маалымат берелик, жүрүңүз. Так. Ошол диплом, грамота, сертификат, ызы чуулар бар, ошол жерде илинип турат. Келип таанышып, көрүп алсаңыздар болот мына. Калган бул жак. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Хижама Про иштеп атасыздарбы? Бауыр ага, колду бериң. Ассалому алейкум. Тынчсызбы? Иштериңиз жакшы сиздан? Бул агабыз Айтулуу, жанагы физиотерапия дедиңизби, ошону алып чыкты бул агабыз. Бул агабызга сөз береликчи. Мындай реальный болсун, отзывду реальный айтың, реклама үчүн эмес. Башыңызда уже терлер агып чыгып баштаптыр, ага. Кандайсыз? Жакшы, өзүңүз жакшы, иштериңиз? Канча жылдан бери Москвадасыз? Каякта болосуз? Москвада бир 17 жыл болуп калды го, 17 жыл. Москвага чыккандан бери эле биякта окшойсуң. Ошондой, Кадам болом. Кадам. Кадам районунан. Азыр физиотерапияга кирдим эле. Эми бүт сууктарды чыгарат деп, жана электронный эме менен кылат экен. Жактыбы ошо? Жүдө жакты. Кандай экен? Бакыртабай бакырта алат экен да ошо. Мурда кийин ушу фитобочкага түштүңүз беле? Фитобочкага мен алдың түшкөнмүн бир эки жолу, бирок башка жерде түшкөм да, бул жерде. Көбү ошол комментарийга жазгандардан болуп калат, ичи толо суу болобу депчи. Жок, суу болбойт, пустой эле болот экен, просто пар менен айдайт экен да, пар менен айдайт экен. Терлер чыгып баштаптыр, кудай кааласа, аттай болуп кетиң. Рахмат айтканыңарга. Хижама аласызбы? Хижама алам да. Хижама алган болсоңуз, азыр сизге могу жерден белектерди азыр видеодон көргөзөбүз. Белектен бирин илешет экенсиз анда сиз. Кудай кааласа, ишиңизге ийгилик, эч качан оорубаңыз. Бул жерде Алтымыш агам, билесиздер, ошол Москвада мавлиддерди алып барып, ошол элдин кызматында жүрөт агабыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Шүгүр, жакшы, рахмат. Бизди көптөгөн мекендештер көрүп турат. Реальный болсун деп, мына массаж алып атасыз. Бир эки ооз отзыв берсеңиз мынага. Бул жер дагы аябай мындай жакшы деп айтышкандан келдик, отзывдарга, буга чейинки отзывдарга карап. Анан азыр башында эң электрический прибор менен кылган массаж өзгөчө жакты бизге. Кичине күлүп күлүп, э? Ошол өзгөчө жакшы. Жакшы. Келиңиздер, сиздерди дагы чакырабыз, келип массаж алып кетиңиздер. Ден соолуккан көрөлү. Да, денелерди жибитип, ошо жакшы. Ишиңиз ийгилик, ага. Иштериңиз жакшы. Сизден канча жылдык стаж бар бул массаж боюнча? 5 жыл. 5 жыл. Бул эмнелерге пайда негизи? Сиз кандай массаж кылдыңыз азыр? Так, биз классический массаж кылып атабыз. Бул жерде асосан спазм мышца, мындай мышцалар катып, ооруп калат, ушулардын баарын ачып беребиз 100% кылып. Бул полный массаж канча болот, бабыраак айтсаңыз? Полный массаж, мисалы, кол менен массаж. Полный массаж бөлөк болсо, если биринчи келип фитобочкага отурат, фитобочкадан кийин анан аппаратный и ручной массаж болот. Баасы 2000 рубль болот. Массаж 40 минут болот, баштан путка чейин. 40 мүнөт? 40 минут, ооба, 2000 рубль. Бул канча турат? Бунда 10 минут, 15 минут, 20 минутка турса Бир болот. саат убакыт кетет. Ооба. А если кимде ким фитобочка, анан аппаратный массаж десе, 1000 сом болот. Вот основной бизде душ жок, алдын айтып коеюн. Бизде основной хижама жасайбыз бул жерде. Хижама деген душ кылыш мүмкүн эмес. Вот ошого бизде душ жок, заранее айтып коелук. Вот если келсе, фитобочка, массаж кылып, бемалол кылып бере беребиз, жасап бере беребиз. Жакшы. Без проблем. Мобу дарылар боюнча өзүңүз маалымат бериң эми. Бул дарылар боюнча, aka, караң. Жакындан көргөзүп коелук, мындай кылып, мына кандай болгондары дегендей. Бу жакта баардык дарылар бар. Кимде, мисалы, суук тийгенби, сакал чыкпай жатадыбы, сач чыкпай жатадыбы, вес ташталбай жатадыбы адамдар, баардык касаллыкка бу дарылар, дори чөплөрүбүздүн пайдасы бар. Вот комплексный хижама 3000 рубль эди. Фитобочка, массаж, хижама, баардыгы 3000 рубль эди. Негизи биз Негизи сатканга чейин ошондой. Ооба. Иса акабыз келип, скидка кылдык. Иса акабыз менен 2500 кылдык комплексный. Вот плюс унга кошуп дори чөплөр берип атабыз. Мисалы, кимде ким келип фитобочка, массаж, хиджама жасатырса, ушул дарылардан бирини спокойно алып кетсе боло берет. Кайсы бирини мисалы? Фаркы жок, любой. Кимде ким комплекс хижама кылдырса, лекин фитобочка, массаж, хиджама кылып, ушул дори чөплөрдөн любой бирини бесплатно алып кете берет. Бул канчасына уланат ушул арзандатуу, ушул белектериңиз? Xudo xohlasa, bu oyni oxiriga chayin bo'ladi, inshaalloh. Дагы, ооба, дагы yana скидкалар беребиз mundan да жакшы. Вот келиңиздер, ден соолугуңузга караңыздар, хижама жасатып, бемалол кетиңиздер. 10-дан 10га чейин кызматтабыз. 10-дан 10га чейин биз каждый день иштейбиз, ооба. Только сизге ошол запись менен келген жакшы экен, а? Запись менен заранее, ооба, заранее жазылып келселериң жакшы, потому что без запись келсеңер, если биякта одам боло болсо, күтүп калышы мүмкүн кичине. Вот ошого если запись менен келселериң, келлериң, сразу киресиздер. Xudo xohlasa, жакшы эле сонун кылып жасап беребиз. Ушунун эффеги кандай экен, ушул боюнча өзүңүз бир маалымат берсеңиз. Так, эффект. Фейк эмеспи видеодон? Жок, бул эч кандай фейк эмес. Вот бунун жанында еще миноксидил дагы бар. Бул уже негизи мезороллер деп коет. Кимде ким сакал чыгып аткан болсо, бул нерсени алып туруп, анан биринчи бетке сүртүлөт, анан артынан миноксидил сүртсө, бул нерсе результат жакшы болот. Вот если кимде ким одновременно алып туруп кылса, экөөнү, жакшы, өтө сонун пайда берет. Вот. Жакшы. Олордун сертификаттары барбы? Бул кандай дары? Бар. Бул фальшивый, андай мындай Жок, бул дарылар баардыгы оригинальный дарылар, бизде эч кандай фальшивый жок. Аягына жооп бересиңер. Ооба. Мисалы, бизде туугандарыбыз көрүп алып кеткен, бул жерде даже комментарийга жазып койсоңор болот, пайда кылдыбы, пайда кылбадыбы деп. Вот дарыларыбыз кимде ким мужской слабость болсо, мисалы, вес ташталмаган болсо, мисалы, куртту болсо, ичиде еще воспаление дагы болсо, ну, баардык нерсеге, иншалло, бизде дары чөплөрүбүз бар. Бемалол келсеңер, ошол жерден любой бирини берип барабыз сизге, комплексный хижама кылдырсаңар. Ишиңиздерге ийгилик, ар дайым биримдикте, ынтымакта жүрө берелик. Рахмат. Кулакаларыбызды көптөн бери тартып жүрөбүз. Мурда кийин келип массаж алып, хижама алып жана башка кызматтарынан көрүп кеткен болсоңуздар, тейлөөсү боюнча жана башка нерселер боюнча өз ойлоруңуздарды жаза кетиңиздер. Метронун жанында парковкалардан кенен кайрылсаңыздар болот. Көп нерсе ошол жазылып келген, запись болуп келген аябай ыңгайлуу экен. Андыктан биримдик, ынтымакта YouTube аркылуу көрүшүп турелик. Ассалому алейкум, көрүшкөнчө. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.